Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Улуттук биринчи каналда ыйман сабактары берүүсү өз көрсөтүүлөрүн баштады. Бүгүн биз сиздер менен ниет, ыхлас туурасында кеп кылабыз. Ал үчүн биздин студиябызга Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийинин орун басары, устазыбыз Мухаммад ажы Анаркулов келип отурат. Кош келипсиз! Ассаламу алейкум. Мухаммад ажы, бүгүн биз ошол биздин көрүүчүлөр менен биргеликте ниет, ыхлас темасында сөз кылууну чечтик. Анан баягы бир ишти баштаарда өзү ниет кылып баштайбыз го, баардык амал ниетке жараша деп коет эмеспи. Анан ошол туура ниетти кантип коюш керек, баягы ар бир адамда бир жумушту баштаарда ниет коердун алдында эмне деш керек, ал ниет эмнеге, кандай баягы бир жумуштарга, кандай ниеттерге байланыштуу болот, ошол боюнча бир кенен сөз кылып бербейсизби? Боорукер жана мээримдүү Аллахтын аты менен сөзүмдү баштайын. Ал жаратканга чексиз мактоолор болсун. Чындыгында мактоодун ээси, баардык махлукатты жоктон бар кылган, алардын үстүнөн өкүмдарлыгы, падышалыгына эч кандай теңи жок. Ал эми инсаниятты жаратып, алардын үстүнөн дин жиберип, ал диндерди жиберген пайгамбарлардын эң акыркысы биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын рахматы жана саламы болсун. Бүткүн инсанияттын муалими. Мына ушул ихласка дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам муалим катарында. Биз анын ушул ниет, ихлас жөнүндө айткан хадисине биз ушул сөзүбүздүн башында уран кылып туруп, сөзүбүздү улантабыз. Жакшы болот. Негизи Аллах субханала таала адам баласыны жараткандыгынын максатына, негизи жаратылыштын, ар бир жаратылыштын өзүнүн жаралуу максаты бар, жаралган нерсенин максаты бар. Эми адам баласы жаралышы бул өзгөчө, себеби калган жаратылыш адам үчүн жаралган. Ал эми адамдын жаралышы дагы сөзсүз бир максаттын негизинде жаралгандыгы Куранда ачык айкын текстте, бул дегени аятта ачык айтылат. Астагфирулlah. Мен инсандарды, бул деген адам баласыны жана ошол эле учурда биз менен параллелдүү түрдө жашоо өткөрүп аткан жиндерди дагы бир гана мага, өзүмө сыйынуу үчүн гана жараттым деп туруп, Аллах субханала таала негизги сөздү, негизги максатты ушул аят менен ачыктап койгондон кийин, эми биз андан ары ушул аятта эмне далалаты бар, биз ибадат үчүн жаралган болсок, эмне кылышыбыз керек десек, эми мындан ары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзү, анын жүрүм туруму, анын көргөн нерселерине мындай ушул макул болуп койгондугу, бул негизи пайгамбарыбыздын жашоосунан алына турган бизге үлгү, сүннөт жолу ушул да. Баардык пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринин топтомунда, мисалы үчүн, имам Бухаринин, имам Муслимдин, Ибн Мажа, имам Ахмад Хамбалдин ушул хадис китептеринин топтомунан эң башатында, баардыгынын башатында бир хадис турат. Себеби ал хадис ушул адам баласынын ушул хадистерге амал кылуу менен биргеликте жалпы инсанияттын амал кылуу жолунда эң негизги уран болуп эсептелет. Аны Хазірети Омар разиаллаху анху айтат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам айтты: иннамал а'малу бинният ва иннама ликулли имриин ма нава. Баардык иштин башаты бул ниетке байланыштуу болот дейт. Кайсы бир адам бир ишти кылган болсо, ошо ниетине жараша алат. Анан хадистин уланысы бар. Негизги ушул сөз менен улантып кетебиз. Баардык иштин башатында бул ниет турат. Эми келиңиз, сиз башында суроо бергендей эле, ниет эмне? Ниет дегенди биздин аалымдарыбыз ушундай деп чечмелейт: ния амалул калб. Ниет дегени бул жүрөктүн иши. Биз мисалы үчүн деле баягы бир амалды ишке ашырууда дене мүчөнүн кыймыл аракети менен кылган иштерди амалы салих деп коебуз, бул сырткы көрүнүшү. Ошол эле амалдын ишке ашырылуусунун астындагы ниет бул жүрөктүн иши экен. Ошон үчүн жүрөк адам баласынын денесинде эң негизги мүчө, Эң негизги бир бөлүкчө деп пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде дагы айткан жери бар. Адам баласынын денесинде бир парча эт бар, туурабы? Бир парча эт бар. Эгерде ошол бир парча эт таза болсо, калган дене баардыгы таза. Эгерде ошол бир парча эт эгерде бузулса, баардык дене бузулду дейт. Караңыздар да, мындан чыгат: ушул кыла турган иштерди, иш жүзүндө кыймыл аракетте көрсөтө турган иштерди биз дайым ниеттенебиз, туурабы? Эртең менен турганда жараткан Аллама шүгүрчүлүктөр айтып, анан бир канча ага мактоолор айтып, чындыгында эле баягы уйку берген ал, тургузган ал, сен тирилткен сен деп, жакшы ниет менен, кудай буюрса, иншалла, мына таңдын намазын окуйн деп, анан жакшы ошол убактарда жүрөк таза болот экен да. Себеби баягы вужуд деп коет да, адамдын баягы жаратылышы ишке кире элек да. Эми ошол ишке кирүүнүн башаты ушундан башталса, дааратын алып таза ошол дааратка кетип атканда дагы, дааратты алып туруп, мен артынан намаз окуйм деп туруп, жүрөктү ушу ишке киргизиш керек экен. Ошондо барып туруп даарат алганда да ниет шарт деп коет да. Ниет биздин фикхий амалдарыбызда же ушул биздин мазхабыбызда даарат алуунун астындагы ниет сүннөт да. Ниетти кылдык. Анан эми баштаганда мен ушул иреттейин, иреттеп эле айтайын деп атам, себеби жалпак сөз менен эле баягы элге ачык болсун. Барып туруп, анан дааратканага киргенден кийин, дааратканада бир жеңилдеп алгандан кийин, дааратканадан чыкканда Аллахка мактоолор айтып: «Аллахым, бул мага ыза берген нерселер да». Себеби даараттын кыстоосу дагы бул адамга келген бир ыза да. «Ушул ызаларды менден кетирдиң сен, сага мактоолор болсун» деп, дааратканадан чыккандан кийин, анан келип, мен ушул намаз окууга, намазды ишке ашырууга, иншалла, мына ниеттендим деп, анан дааратыбызда оозубузду чайкагандан баштап жакшы ниет менен, ушул ниетти уландуусунда караңыздар да, оозду жууп атканда, эми мындан ары сүйлөгөндө ошол тилим менен жакшы сөздөрдү чыгара, Аллахым, туурабы? Мурдуга суу алып атканда, Аллахым, сен бешиң жытын жыттатчы мага. Жүзүңдү жууганда, эртеңки күнү жүздөр кара болуп калат экендер жана агарат экендер, ошол убактарда менин жүзүмдү ак кылгын, Аллахым. Колуңду жууганда китептер берилет экен, ушул китептеримди оң колумдан бер, сол колумдан бербе, Аллахым. Башыңызга мас тартканда, сенин рахматың бүткүл ааламды курчап турат, ошол рахматыңа мени да бөлө, Аллахым деп. Бутуңузду жууганда, Аллахым, мындан ары мен кадам коем, мындан ары мен жашоого кетип атам, ошол жашоомдо кадамымды сен туура жолуңдан адаштырбасын деп туруп, мына караңыздар да, ушул амалдарга байланыштуу, амалдар ниетке байланыштуу дегенде, караңыздар да, биз эртең менен жүрөктү, себеби ниетти айтпадык, баягы жүрөктүн иши деп туруп, ошол убактардан баягы жүрөктү кыймылдата баштайт экенбиз да. Андан кийин анан жашоо кетти деңизчи, намазды окудуңуз калыс, ошондо дагы бул ниет ыхлас деп коебуз. Ниет ошол жүрөктүн иши болсо, амалды кылганда калыс Алла үчүн, калыс Алла үчүн болушлугу кандайча, канчалык деңгээлде болуш керек десе, аны аалымдарыбыз айтат: Аллахтан башка адам сага күбө болбосун дейт. Күбө болбосун деген адамдарга көрсөткөн амал бар, көрсөтпөй жашыруун кылган сыр амалдар бар да. Мисалы, ошону, мисалы үчүн, мына фарз амалдары, мына орозо, намаз, булар адамдарга көрсөтүп эле, ачык эле, ал сен жашооңдо сага мындай адатка айланып калган амалдар. Ал эми нафил ибадаттар деп коюлат, алар ушул элден сыр жашыртылып окула турган амалдар. Ушулардын баардыгын кылганда каалас Алла үчүн ниет. Намазга турганда ниеттенип туруп, ушул бамдат намазын окууга мен ниеттендим, Аллахым, ушуну каалас өзүң үчүн дегенде, Аллахты казы катарында, бул дегени сенин алдыңда бир падыша катарында, сен анын алдында бир муктаж пенде катарында, мындан кийинки жашооң сага бир бүдөмүк, табышмак, ушул ийгиликтердин коштоосу анын колунда экендигине ишенип, туурабы? Сенин ден соолугуң дагы анын колунда экендигине, ушул ден соолукка, журтубузда тынчтыкты анын колунда, ушул нерселердин баардыгын бир камтып, ушундай бир падышанын алдында. Аны аалымдарыбыз атүгүл оолуялыкка жеткен, пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi сөзүндө айткан ишти ишке ашыргандыктын негизинде ихсан деңгээлине жеткирип, бул дегени ошол амалды Аллах субханала таала көрүп турат, эгерде көрүп тургандай, эгерде сен аны көрбөсөң дагы, ал сени көрүп турат деген деңгээлде намазыбызда Аллах дегенден кийин Аллахты мактап, анда окула турган эрежелерди окуп туруп, андан кийин тамакка отурганда кичине тамактанып туруп, анан күчтөнүп чыгабыз да. Тамакка отурганда: «Аллахым, бул берген неаматтарыңа шүгүрчүлүктөр болсун сага, бул сен бердиң муну. Эми мага бүгүн рызык берип, ушуну жешке мага мүмкүнчүлүк бердиң сен. Жегенден кийин анын кубатына, анын күчүнү сенин ибадатыңда, сенин жакшылык жолдоруңда жумшоого, ушул күч, ушул тамагымдын күчүнө сен ушуга сарптагын деп. Мына биз пайгамбарыбыздын жашоосу хутта деп жана план менен болгон дегени, биздин планыбыз ушундай болот. Ушуну менен анан биз башка, анан баягы коомдук иштерге өтөбүз. Жекече иш болсо дагы, коомдукка ниет кылыш керек экен да. Ошон үчүн, мисалы үчүн эле, биз эртең менен чыккандан кийин ар бирибиз Аллах субханала тарабынан берилген рызкыбызга себеп болгон кесиптерибизди артынан кетебиз. Ошондо улууларыбыз айтат: кимде ким эртең менен үйдөн чыкканда ушундай Аллах менен бир келишим түзсүн дейт. Чыгып атканда: «Аллахым, рызыкты сен бересиң, туура, сенден келет, аны чектегенсиң, анын баардыгы сенин мүлкүң. Бирок мен пенде катарында мынау себептүү дүйнөдө ошол рызыкты табуу жолуну мага көрсөткөнсүң, мына кесип аркылуу бердиң. Мен ошол рызыкты таап келүү үчүн мен мына жолго чыктым», — деп туруп, мына жолго чыктым деп чыкса, ошол айткандыгы үчүн эле дейт, кечке чейин Аллахтын жолунда жүргөндүктүн сообун алат дейт. Ал жумушу баягы тармагына карабастан, ал дегени те офиске кетип атат, ал дегени те министрликке кетип атат, ал дегени соодага кетип атат, ал дегени диний дарага кетип атат, айырмасы жок, баардыгыбыздын жолубуз бирдей эле болуп калат. Ошондочу, караңыздар да, эгер деле биз жүрөктү эле туура багытка, жүрөктү тазкия деп коет, ушул жүрөктү таза коюп, ишибизде, мындай жүрүм турумубузда ушул жүрөктүн эле артынан акылыбызды ошого коюп туруп, туура багытта, анан албетте кол бутту Аллах субханала таала ошол тургузуу үчүн, туура оңдоо үчүн, деги эле тилди сүйлөө үчүн, көздү көрүү үчүн берген. Аларды колдонууду жүрөк менен башкарып турсак эле, акыл менен калчап дейли, сөзсүз. Себеби ушул эле мен айткандарыма мисал катарында, мына өзүңөр деле билесиңер, мына биз акыркы учурларда ушул ажылыкка барып аткандар, мына умрага дагы элибиз өтө жакын барып атат дагы, ошол жерде журтубуздун баягы Ражихи деген бир микрорайону бар, аны билесиңер жакшы, туурабы? Ошонун негиздөөчүсүнүн өмүр баянын мен дайым барганда айтам, анан калгандар дагы уран катарында айтып жүрөбүз да. Сулейман Ражихи, андан башка дагы ушул замандаш, бизге буга чейинки өткөн, ушул заманыбызда өткөн байлар айтат да: Мен да берип аттым, — дейт, — Аллах да берип атты», — дейт. «Мен да берип аттым, Аллах менен жарыштым бериште», — дейт да. Анан сурадылар да: «Канттыңар, кимиңер оздуңар?» — десе, ал мүлкү чексиз болгон Аллах албетте эч кимди оздурбайт, бирок мен берген менен байыдым дейт да. Бүгүнкү күндөрдө биз баягы берген менен кембагал болуп калбайт экенбиз. Берген менен байыштын жолу бул байлык жолунда. Анан жалпы жүрөктө ушул мээримдүү болуш керек экен. Жүрөктө ошол ниетти коюп туруп, мээримдүүлүк, бул мээримдүүлүк дагы ушул ыхластан турат. Ошонун ниетибизди туура коюп туруп, дайым элдин катмарында ылдый болгондорго. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбар болуп келгенинен мурда эле жүрөктөрү ушундай жумшак, мээримдүүлүк менен келген пайгамбар. Ал эми иш жүзүндө, турмушунда дайым ушул алсыз тараптарга кол сунгандыгы, алсыз тараптарга дайым көз карашы ушул жака болчу экен. Мына ушул ниетибизди ушул жака коелу. Ушул жака коюп тур дегени, элдин ылдыйкы катмарында дайым мээримибизди ошолго чачып, бир кичине кыйналганды көрсөк, колубуздан келбейт бергенге дейли, бирок ниетибизди кылып туруп: «Аллахым, берген, себеби сен казынанын ээси сенсиң, бул пендең сага, сенин бир жараткан пендең, мунун рызкы сенин үстүңдө, сенин колуңда», — деп, ушундай бир жакшы ниеттерибизди кылып койсок, иншалла, жакшы болот. Эми мен жыйынтыктоо сөзүмдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын биздин алып келген динибиз бир ыхлас ниетте же ушул ниетти ишке ашырууда бир гана мусулмандардын эле айланасында, мусулмандар менен эле мамиле кылууга эле чакырбайт да, жалпы жаратылыштын баардыгына, алардын ичинде инсан катарында жашаганда биздин чөйрөбүздө, биз менен чөйрөлөш болуп жашап аткан коомдун баардыгын камтыйт. Анын ичинде биздин диндешибиз болсун, ал башка диндин, мисалы үчүн, өкүлү болсун, аларга карабайт биздин динибиз. Биздин динибиз. Аллах субхана тарабынан келген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мээримдүүлүктүн пайгамбары катарында бүткүл адамзатына мээримдүүлүк көз карашы менен жашоого чакыргандыгыны. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул Мадинага баргандан кийин, Абу Бакр разиаллаху анхунун, пайгамбарыбыз дүйнөдөн кайтыш болгондон кийин Айша энебизден сурайт да: «Толук сүннөттөрүн мен аткара алдымбы? Ошол кишинин мындай жашоо турмуштан мен толук үлгү алдым, ошол үлгүлүүлүктө мен артынан ушул колдон келишинче сүннөттөрүн аткардым. Кызым, эми момундардын энеси катарында айтчы, мен пайгамбардын жолуну толук жолдой алдымбы?» дегенде, «Ооба», – дейт. «Аллахка ант ичип айтам, – деди, – кызым, ачык айтчы», – дегенде, анан айтат: «Аллахты ортого койгонуңуздан мен бир нерсени айтайын», – деди. «Пайгамбар саллаллаху алейхи бир сүннөтүн кыла элексиз ал сиз», – деди. «Эй, кайсы сүннөтү?» – дегенде, айтты: «Ушул Мединанын четинде, бир базардын мындай четирээкте бир жакыр, өтө жакыр, анан өзү дагы сокур, бир жалгыз еврей улутундагы бир аксакал жашайт», – деди. «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күндө тахажуддан кийин бамдат намазга чейин эч ким көрбөгөндө жакшы тамагын алып алып, анан таза кийимдерди алып алып, ошол кишине эртең менен барып, жууп тарап, тамагын жедирип, анан намазга келчү», – дейт. «Аны эч ким байкаган эмес. Бул сүннөтү сизде алы аткарыла элек», – деди да. Караңыздар да, мээримдүүлүктүн эми мындан өткөн чеги дагы канча болушулугуну адам баласы өзү мындай талдап алыш керек да, акыл берген инсан катарынча. Абу Бакр разиаллаху анху эртеси анан ошол ишти аткаруу боюнча анан даярданып чыгат дагы, баягы кишиге барат. Эшикти тыкылдатса, «Эмне болду, 3 күндөн бери көрүнбөйсүң?» – десе, анан үндөбөй эле барып, тамагын берип, анан кийимине кийгизип, кичине бет колун жууп кылгандан кийин, анан ушул нерселерди жасап, анан кайтаарында жанагы киши: «Ай, сен кимсиң?» – дейт. Десе, «Күндө эле келип аткан, сизге ушул кызматты кылып аткан», – десе, «Жок, – дейт, – сен ал эмессиң, – дейт. – Себеби ал 3 күн мурда келип аткан, – дейт, – мага тамакты чайнап туруп, менин тишим жоктугун билип, чайнап туруп, мени жута турган кылып берчү беле», – дейт. «Сен катуу ушул эме кылдың, – дейт, – акыбалын эле бердиң, мен кыйналдым, – дейт, – аны жутушта. Ал келген киши менин бети колумду жууганда, мен кийимимди алмаштырганда ушунчалык мээримдүүлүк менен кылганды, мен денеме ушунчалык бир жумшак колдору менен мээримдүүлүктүн чеги менен кылчу эле. Бирок сен бүгүн колумду кайрып, мындай айтканда, кичине копол мамиле кылдың. Сен ал эмессиң, айтчы, кимсиң?» – дегенде, айтты: «Ошол 3 күн мурун келген, сага ушул мамилесин кылып аткан дүйнөдөн кайтыш болду, дүйнө салды», – деди. «Ошонун жолун жолдоп, мен бүгүн ошонун жолун жолдоп, сага ошол эле мээримди чачып келдим эле. Аны билесиңби, ким?» – деди. «Ал деген ошол Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам», – деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам канча күн ошол кишине кызмат кылса, мына мен сага кызмат кылып атам, мына жакшылыкты кичине билсең болот эле, кел эми мен алып келген динге деп туруп, динди айткан эмес экен да. Караңыздар да, мына ниет ыхластан адам баласынын кулук мүнөзүнүн канчалык деңгээлге жетирет экендигине бир далил катарында. Калгандарды дагы ушуга чакырып кетебиз. Аллах субханала таала амалдарыбызда кайсыл жерде болбойлу, кайсы макамыбызга карабастан, ниетибизди таза кылып, жүрөктү Аллахка буруп, ошонун негизинде кылган иштерибизде калыстуулукту Аллах гана билет. Ал амалдарыбыз сыр болсун, ачык болсун, кайсы амал болбосун, Аллах билет, Алла баалайт деп туруп, Аллахка койсок, Алла сөзсүз баалайт. Алла баалайт дагы, ошонун негизинде анан сиздин ыззатыңызды ал ыззаттардын ээси болгон Алла өзү билип коет. Калгандарды дагы ушуга чакырып кетебиз. Аллахым баардык амалыңыздарды ыхлас ниеттүүлүктө болушугун Аллах насиба кылсын, Аллах тавфик берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Алла ыраазы болсун. Чынында убакыт билинбей абдан тез өтүп кетти. Убактыңызды бөлүп, биздин студиябызга келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз ниет, ыхлас боюнча сөз кылдык. Аны биздин устазыбыз эң башта ойгонгондон тартып акырына чейин, мынакей, өзүңүздөр дагы уктуңуздар, абдан түшүнүктүү, жеткиликтүү кылып, абдан жөнөкөй сөздөр менен түшүндүрүп берди. Кудай Таалам кабыл кылсын. Урматтуу көрүүчүлөр, улуттук биринчи каналда ыйман сабактары берүүсүн көрдүңүздөр. Аны мен, Максат Атабаев, алып бардым. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө Алланын аманатында болуңуздар.